أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصرين والمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгінгі сабақта Наср сүресі жардам, Құдай Таланың жардамы туралы Наср сүресі болмақшы. Наср сүресі бұл пайғамбар баяғы қошташу хажынан кейін түшкен Мадина сүрелеріне кіреді, жана ақырғы сүре болып есептелінеді. Пайғамбарға толық түшкен ақырғы сүре болып есептелінеді. Бұл 3 аяттан тұрады. Bismillahirrahmanirrahim. İza jaa nasrullahi wal fath. İza degende бұл шарт же болмаса заман. Бұл егерде изаны қолдана тұрған болсақ, бұл бола тұрған нәрсеге қолданылады. Bir нәрсе егерде анық бола тұрған болса, ошо иза деп келеді. Мысалы, иза зулзилатил арду зилзалаха дегенде. Же болмаса иза вақаатил вақиа, қиямат күні келген кезде, же болса жер титиреп, жер қандай титиреген кезде, жер титиреп болған туралы болған аяттарда ошо иза бул боло турган окуя анық болот деген мааниде келет. Андыктан эгерде шарт деп ала турган болсок, качан Аллах Тааланын наср жардамы келген кезде шарт коет, келе турган болсо депчи. Анан ошо келе турган болсо вастагфируху фасаббих мисалы бул жооп болот. Эгерде келсе сен Аллах Таалага тасбих айт, истигфар айт дегендей. Же болмаса изаны шарт эмес, балким заман деп ала турган болсок, ошондой Аллах Тааланын жардамы келе турган заманда дегендей. Же болбосо ошол сага пайгамбарга айтып атат да, сага Аллах Тааланын жардамы келген кезде, же болбосо ачык болгон кезде деп. Вал фатху дегенде фатх бул Фатху Макка, Меккенин жеңишке жетүү, Меккени жеңип, ошондо Курайш эли менен болгон тиреште, Меккедеги мушриктер менен болгон тиреште, ошолордун үстүнө үстөмдүк кылып аларды жеңе турган болсоң, же болбосо жеңе турган күн келген кезде деп которобуз. Кээ бир риваяттарда айтылат экен, бул жерде бардык эле жардам, бардык эле жеңиштер ошол Кудай Таала тараптан болгон момундарга болгон жардамы же болбосо жеңишке жеткизүүсү. Ал Макканы жеңишке жетүү, Меккени ачылышы, же болбосо башка бир шаарларды, башка бир жерлерде айырмасы жок, бардыгын ороп алат деген мааниде дейт. Эми жаа келсе деген сөздүн колдонуштугу бул мажаз болуп жатат бул жерде. Мундан максаты ошол Кудай Тааланын эзелтен эле Кудай Тааланын тагдыры, бизге жазып койгон тагдыры бизге дайыма келет. Дайыма ошол бизге артма-арт тагдыр өзүнүн кезеги менен, убактысы менен бизге жазылган тагдыр келе берет деген мааниде. Бул дагы Аллах Тааланын силердин ар бириңерге, момундарга Кудай Тааланын өзү жардам бериштиги жазылган тагдырда бар нерсе, жана жетесиңер деген мааниде. Андыктан ар бир эле ушул дайын болгон убакыт, бир нерсеге дайын болгон убакыт өзү келе турган болсо, бул азма-аз, артма-арт келе берет деген мааниде. Жана дагы сен көрө турган болсоң дейт, адамдарды динге топ болуп алып кирип жатканын көрө турган болсоң дейт. Бул жерде ошол сөздөр менен Аллах Таалам Куранда сүрөттөп жатат, пайгамбардын ошол динге адамдардын кирүүсүн сүрөттөп жатат. Ошондо раайта бул жерде өткөн чакта келип жатат, сен көрдүң депчи. Көрдүң, кудум эле көрдүң деп атат да. Өткөн чакта көрдүң деп айтып жатат. Бирок ошол келе турган, боло турган окуяны көрдүң деп айтып жатат. Бунун максаты эмне? Тахаккукул фейл дейбиз. Баягы бир келер чакта боло турган ишти кудум эле өткөн чакта сен көрдүң деп туруп айтыштын максаты эмне? Ошол келер чакта тез арада сен көрөсүң деген мааниде келет. Андыктан сен көрөсүң адамдарды
Yadkhuluna fi dinillahi. Ошол көргөндө алардын көрүп кирип жаткан акыбалын yadkhuluna эмне? Азыркы учурдагы мына азыр көз алдында өтүп аткан ишти тууралуу айтып жатат. Ал эмне? Алар динге топ-топ болуп кириши тууралуу болуп атат да. Андыктан пайгамбарым Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга келе турган нерсени сүрөттөп берип атат Аллах Таала. Сен адамдарды топ-топ болуп дин исламына, ислам динине кирип жатканын анык өз көзүңүз көрөсүң. Афуаж деген эмнекен? Жамаатун касифатун. Өтө калың жамаатты айтат. Калың болгон топторду айтат. Мисалы Мекке эли дейт, Таиф эли, Яман кирет дейт, жана дагы башка арабтардын уруулары топ-топ болуп алып бул динге кирет. Ошону сен көрөсүң. Эми айта дегенде ошондо көрүү маанисин ала турган болсок, көрүү абсара маанисинде келет. Же болбосо алимта, билесиң деген мааниде да алсак болот. Сен анык билесиң бул араб уруулары топ-топ болуп кирерин сен анык билесиң деген да маани алсак болот. Эми ушунда бул жерде карасаңыздар 3 нерсени айтып жатат да. Биринчиден Аллах Тааланын жардамы келген кезде, жана Меккенин ачылышы, Меккенин жеңилип, мусулмандар жеңип, аны жеңиш тууралуу болуп атат. Жана дагы андан кийин адамдардын дин исламга топ-топ болуп киргенден кийин не кыл дейт? Фасаббих, эгер ошол нерсе боло турган болсо, Аллах Тааланы тасбих айт. Аллах Таалага тасбих айт. Аллах Тааланы аруула, жаман баягындай кемчиликтүү болгон сыпаттардын баардыгынан жок деп айткан. Мисалы көп эле адамдар Кудай Тааланы өзүнө окшош болгон бир жок болуп кете тургандай бир зат катары кабыл кылышат. Кээ бирөөлөр мисалы жандыктарга сыйынат, же буттарга сыйынат, тоо таштарга сыйынат. Жок, аларга эмес, бир күнү бар болуп, бир күнү жок болуп кете тургандай эмес, балким түбөлүктүү болгон, башы аз эле Кудай бар болгон кезде эч бир нерсе жок болгон, Кудайдан алдын эч нерсе жок болгон, жана да Кудайдан кийин дагы эч нерсе жок. Бар эмес, баардыгы жок болот. فسبح بحمد ربك فتعجب لتيسير الله ما لم يخطر ببال أحد حامدا له. Бул дегени ошол тасбихти таңгалуу менен дагы аткаргынын. Неге эч бир адамдын оюна келбеген жол менен Аллах Таалам биздин оорчулугубузду, кыйынчылыгыбызды, түйшүктөрүбүздүн баардыгын Аллах Таалам жеңилдетип бергендиктен. Же болбосо Аллах Таала бизге берген неаматтарга Аллах Таалага эмне тасбих айткан деген. Эми бир риваят бар, риваятты айта кетели. Руя аннаху саллаллаху алейхи вассалам ламма дахала Макката, качан баягы Фатху Макка болуп мусулмандар жеңишке жетип Меккеге кирген кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бада бил масжиди, ошондо Каабага барып, мечиттен биринчи эле ошол эч бир жакка барбастан биринчи эле мечиттен баштады дейт. Фадахалал Каабата, Каабага кирди. Фасалла, ал жерде намаз окуду. Самания ракатин, 8 рекеттен турган намаз окуду, нафил намаз окуду. Эми көрдүңүздөрбү, бул жерде ошол Фатх Макка болгон кезде, бул жерде пайгамбарымдын ошол иза жаа насруллахи вал фатх дегенде, ошол фатх болгондо, Мекке ачылып жеңишке жеткен кезде не кылды деле? Фасаббих бихамди роббика дегенде пайгамбарым не кылды? Ошо мечитке кирип туруп эң эле биринчи кылган иши эмне болду? Каабада 8 рекет намаз окуду. Ана ошентип Аллах Таалам пайгамбарым Аллах Тааланы жазалап тасбих айтты деген сөз болот. Эми фасаббихтен кийин вастагфирху, жана дагы Кудай Таалага карап жалынып, жалбарып истигфар айткын. Күнөөлөрдүн кечирилишин сурангынын. Хазман ли нафсика. Эми пайгамбарым эч кандай күнөөсү жок саллаллаху алейхи вассалам. Ошондой болсо дагы Кудай Таала ага буйрук берип жатат. Сен истигфар айткын деп. Эми ошол истигфарды неге? Себеп дегенде өзүн өтө ылдый кармап, баягындай пенде катары өзүнө алып Кудай Таалага истигфар айтсын. Жана дагы истихсаран ли илмика дейт.
жана да өзүңдүн илмиңди дагы, амалыңды дагы ли амалика, амалыңды өтө эле аз деп, аз сенеп санап, аны болсо жеткиликсиз деп санагының дегендей максатта. Мен сага көбүрөөк ибадат кылышым керек эле, балким а бирок чын-чынына келген кезде амалда мен 8 рекет намаз окуй алдым дегендей кылып истигфар айткым. Жана дагы истидракан лима фарата минка минал илтифати ила гойрихи. Кудай Тааладан башка бир нерсеге көңүл буруп койгон учурларда баягындай Кудай Таалага баягындай ылайыктуу болгон бир көңүл бура албагандыгы үчүн дагы истигфар айткым деген маанайда дейт. Жана дагы пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан риваят бар. Айтат: "Инни ла астагфируллаха фил яуми вал лейлати миата марра." дейт. Мен күнү түнү Аллах Таалага күнүнө 100 жолу истигфар айтамын дейт. Ошондой болсо дагы сен истигфар айткының, дагы истигфар айткының деп Кудай Тааланын буйругу. Жана бул жерде экинчи дагы бир маани чыгарсак болот. Вастагфируху дегенде вастагфируху ли умматика деп үммөт, өзүңдүн үммөтүңө Кудай Таалага жалбарып, үммөтүңдүн күнөөсүн кечирим сура. Үммөтүң ушундай күнөөгө батат, алардын күнөөлөрүнөн Кудай Тааланын алдында кечирим сурап жалбаргының дегенде маани чыгарсак болот дейт. Эми бул жерде биринчи тасбих келди. Фасаббих, анан кийин вастагфируху болду да. Тасбих, анан хамд бар, анан кийин истигфар болуп атат да бул жерде. Эми ошону карай турган болсок, бул жерде кудум эле Аллах Тааланы биринчи тасбих айт дегенде максат эмне десе, бул жерде баягы ирфан, суфиликте баягы сайыр бар. Сайыр деген кандай? Ошол адам баласы бул акыркы стадиясы болуп жатат да. Акыркы стадиясы бул Кудай Тааладан, Кудай Тааланы таанып билгенден кийин, Кудай Тааланы жакшы өзүн өздөштүрүп, акыдасын оңдогондон кийин, өзүн тазалагандан кийин, эми Кудай Тааладан пендеге келип, пенде менен аралашып, адам заты менен аралашуу стадиясында дейт да. Ошондо фасаббих дегенде Кудай Тааланы таза деп билгениң, бихамди роббика, өзүңдүн Кудайыңды мактоо менен, анан кийин истигфар кылгының, өзүңдүн үммөтүңгө келип, үммөтүңнүн арасына кирип, алардын күнөөлөрүн көргөндөн кийин, алардын адашууларын көргөндөн кийин, аларга дагы күнөөлөрүнө тооба кылдырып, же болбосо алардын дагы тообасын Кудай Таалага кайрылып, кечирим сураганын деген маанайда. Мисалы, ма раайту шай'ан илля ва раайтуллаха каблаху дейт. Мен эч бир нерсени көргөн жокмун, бирок көрө турган болсом, ошол нерсени көрөрдөн алдын Аллах Тааланын өзүн көрөт элем дегендей мааниде келген сүрөт. Иннаху кана таваба. Эмне себептен бул нерсенин баарын кылышыбыз керек? Бул иллат болуп, бул себеп. Неге тасбих айтабыз? Неге хамд айтабыз Аллах Таалага? Неге истигфар Кудай Таалага жалынабыз? Себеп дегенде Аллах Таала дайыма тообаларды кабыл кылуучу болгондуктан. Аллах Таалам тообаны кабыл кылуучу болгондуктан биз истигфар айтышыбыз керек. Ким эле бул Аллах Таала таваб, кабыл кылуучу, ким эле ушул мукаллаф адам баласын жараткандан бери ким эле тооба кылган болсо, ошонун баардыгын тообасын Аллахым кабыл кылуучу зат. Эми бул негизинен бул сүрө ошол Фатх Маккадан кийин алдын түшкөнү анык. Ошол түшкөн кезде Аббас радиаллаху таала анху пайгамбарга келип алып даттанат. Бул сүрө түшкөндө пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул сүрөнү окуганда Аббас не кылды? Ыйлап жиберди да. Ыйлап жибергенде пайгамбар алейхиссалам Аббас радиаллаху таала анхуга кайрылып, "Эмнеге сен ыйлайсың? Эмне нерсе сени ыйлатты? Не ыйлап жатасың?" дегенде, "Наайту илейка нафсака." Мен сага өзүңдү ушундай бул сүрөнү окуганыңдан нааразы болуп, сага даттанып жатам дейт. Кандай, эмнеге даттанасың десе, сен эми бул "Иза жаа насруллахи вал фатих" эми жеңиш жеткен болсо, тасбих айт деп жатат, истигфар кыл деп жатат. Бул деген сенин акыркы күндөрүң, ошол вахидин акыркы мөөнөттөрү экенин Аббас радиаллаху анху түшүнгөндүктөн, бул эми сен биз менен коштошо турган убакыт келген турбайбы деп ага
даттанган кезде пайгамбарым иннаха лакама тaqulu, чындыкта сен айткандай бул нерсе деген. Бул нерсе сен айткандай. Чындыкта убактым, мөөнөтүм жетип калды. Мен акыры өзүм жаратуучума кайта турган убактым жакындап калды деген маанайда айтты. Неге дегенде бул сүрө толугу менен пайгамбар алейхиссаламдын дааваты толугу менен толук бүткөнүн далалат кылып жатат. Эми ошондой эле дин дагы толук болду, эч кандай кемчиликси жок, эч кандай бир артыкчалык же болбосо кемчиликтер нерселери жок болгонунун белгиси дейт. Мисалы Аллах Тааланын айткан сөзүндөй Ал-яума акмалту лакум динакум Майда сүрөсүнүн 3-аятында бүгүн силердин диниңерди мен толуктап бердим дегендей, бул дагы ошо иза жаа насруллахи вал фатх деп ушулар 3 аят түшкөн кезде биз ошол убакыттагы сахабалар, алардын башында Аббас радиаллаху таала анху пайгамбардын дааватынын мөөнөтү аяктап калганын түшүнүштү. Себеп дегенде истигфарга буйрук беришлик, эми күнөөлөрүңө кечирим сура деyiшликтин өзү бул мөөнөттүн жакындап калышлыгынын белгиси болуп эсептелет. Ошондуктан дагы бул сүрөнүн дагы бир аты Тавди, бул уадалашуу деген сүрө деп да аталган.